Саламатсыздарбы? Эфирде 5 сабыл. Көрсөтүүнү мен Азамат Аязов алып барам. Бүгүнкү коногум ишкер, коомдук ишмер Жумадыл Эгембердиев агабыз. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Студиябызга кош келипсиз. Сизди чакырганыбыздын себеби азыркы экономикалык каачылык болуп турган учурда, саясий ош кыйыш кырдаал болуп турган кезде элибиз ушул шайлоо алдында бир кыштын суук күндөрүнүн жакындап келиши менен бир мындай ош кыйыш кырдаалда туруп аткан кезде бир адамдарга, коомчулукка бир акылес чакырык иретинде аксакалдарды, таасирдүү адамдарды сүйлөтөлү деген ойдо жүрдүк элек. Анын бири сиз болуп эсептелесиз. Мыкты ишкер катары мамлекеттик маанидеги чоң компанияны иштетип аткан адам катары. Сизден бир кеби калып кетик, агай. Кандай абалда болуп атасыздар, иштериңиздер кандай, азыркы экономикалык кырдаалга кандай таасир этесиздер, ишкерлердин абалы кандай болуп атат, адегенде маалыматты ушул ишкерлер жаатында баштайлык, сизден угуп. Анда мен өзүм менен баштайын, өзүбүз үчүн компаниядан. Ооба. Компаниянын түзүлгөнүнө быйыл 29 жыл болот. Мамлекеттин эгемендигине 30 жыл болду. Теңеле келе атабыз. Ооба. Мен бизнести 40 жашымда баштагам. 92 жылы. Андан бери мына канча өттү. Азыр балдарга өткөрүп бергенбиз. Өзүбүздүн балдарга. Табалдыбай экен баласы, өзүмдүн балам. Иштетип атат, жаштарга өткөрүп бердик. Жакшы эле иштеди экен, Кудайга шүгүр. Анан азыр карылык деген чоң тема бар. Карылык. Ардактуу карылык, бактылуу карылык. Мына ошонун үстүндө мен иштеп жатам да. Дөөлөттүү карылык. Дөөлөттүү карылык. Эми карыганды да билиш керек да. Ооба. Кыргыз кандай карыйт, канчага чыкса болот, канча жашаса болот. Карылыкка да даярдык керек. Эми кача, анан ушул чоң тема да, бул жөнүндө азыр бизде мындай бүдөмүк да. Ооба. Мына пенсияга чыкты да. Мына мен пенсиядагы адаммын. 69-тамын азыр. Анан дальше кандай болот? Канчага чейин жашаса болот адамдай татыктуу. Мына ошонун үстүндө иштеп келатам. Анан ушул балдарга баш көз болуп коомго ушул абалыңызда, ушул ой калчап турган учуруңузда коомго кандай сөз айтасыз азыркы кырдаалга карата? Азыркы кырдаалга азыр деген биздин мамлекетте, өлкөбүздө өтө ош кыйыш абал болуп турат. Мына азыркы күндө шайлоо дагы болгон турат, 28 ноябрда аз калды. Биз азыр өтө татаал мезгилде жашап атабыз. Өтө татаал. Экономика азыр чоң кризисте турат. Жаңы өкмөт, жаңы президент дегендей жаңы бизде түзүм пайда болду, структура. Өкмөттүн система управления деп коебуз, ушундай башкаруу системасы бизде өзгөрүп азыр. Эл ошонун жыйынтыгын күтүп турган кез. Анан эмне деп айтабыз? Ар ким өзүнөн башташ керек. Эгерде жакшы мамлекетти курабыз деген ар бир адам мамлекетке эмне салым коштум деп анан ар ким өзүнөн башташ керек. Өзүнүн билими, илими, эмгеги кошо турган салымы, тартиби и так далее. Анан биз сразу эле тиги мамлекетке салып атпайлыбы? Мамлекетибиз ушул бийлигибиз айтып атпайбы, жалпы эле коомчулук айтып атат, ушул экономикалык каачылыктан чыгуунун бир жолу ишкерлердин жардамы менен ишке ашат, ушулардын жардамы менен гана биз жакшы өнүгүү жолуна түшөбүз деп. Бунун канчалык реалдуулугу бар? Эми туура, бул өлкөдөгү эң жакшы нерсенин баары ишкерлер аркылуу жаралат.
всякий благо деп койду. Бүт жакшы нерсенин бары. Экономикада эң жакшы адамга керек нерсенин бары только ишкерлер аркылуу жаралат. Только ишкерлер бүгүн кандай абалда? Кандай абалда? Эгер ишкерлер мамлекеттен качып атса, значит, мамлекеттеги абал чатагарак деген сөз. İşker degen en erkin boluş kerek. En erkin. İşker tölkü mamleket menen kaysı yerden çektesed. Tölkü nalog tölöö menen gana çektesed. Bittü. Başka tiyişesi jok. Al özünün bilgenin kılat. İşker degen emne? Biz işker degen de misalı işker, biznes. İşker degen bul biznes dep koyulçu mı? Oo. Bul orusça aytkanda создание блага для человечества. Адам үчүн мөйөлдөгү биздин коом үчүн жазылган вот жакшы нерсе. Сүйлөйбү, жазабы, ырдайбы, иш кылабы, латинке жазайбы, нан жазайбы же напиток жазайбы, ушунун бары. Жаратман. Эл үчүн, эл үчүн жазылыш керек. Служение обществу деген түшүнүк бар. Негизги философия ушундай болуш керек. Мына ошондой түшүнгөндө гана бизнес өнүгө төркүндөйт. Eğer anı düşünmese, значит, бизнесмендер только акча жазуу, анан мындай кыска кызыкчылык менен камтылган бизнес да. Бүгүнкү эртеңкисин эле ойлойт бүттү. А келечекти эч ким ойлогон жок. Демек биздин азыркы ишкерлерибиздин эркиндиги кандай болуп калат анда? Эми эркиндиги азыр баары коркуп турган кезде эми. Чоочулап турат. Чоочулап турат, потому что азыр еще стабильный эчтеке еще көрүнө элек. Кыргызстандын келечеги эртеңки 10 жылдан кийин эмне болобуз? 5 жыл, 10 жыл, 20, 30 керек болсо 40, 50 жыл эмне болобуз деген картинаны көрүш керек элдер, жалпы эл коом. Картина, картина будущего деп коет. Эртеңкинин сүрөтү. То есть видение деген бар. Муну ошол болуш керек жалпы ошондо элдер ошого умтулат. И биз 10 жылдан кийин мындай өлкөнү көрөбүз. Кыргыз 40 жылдан кийин эмне кандай кыргыз болот? Şunu düşünün kişi var mı? Hiç kim ayda ligan. Biz şaylığının şaylığı çeyinle yaşayıp gelip ağız. Aşıp geçsin bir yıl. Biz de 40 yılda şaylığı, yıl sayılı olup bayı. Zaten yıldan yılga ile şaylığın morun 5 yıldan 5 yılga şaylığı yaşatırız. Şaylığın şaylığı 5 yıl olacak. Giyin an 3 yıl göttü, anan 2 yıl göttü, anan 1 yıl. Şunu da oturup anan şunday neyse oldu. Dolayısıyla biz bunda dalga sürüştü. Alıstı көрө биле турган жалпы мындай мамлекеттик көрүү керек. Демек ишкерлердин коопсуздугу жөнүндө маселе бар. Коопсуздугу коргоо кандай жолдор менен ишке ашышы керек? Только закон. Закон. Неприкосновенность частной собственности деген бар. Бизнес кимге керек? Ошол жана жеке менчикке неприкосновенность. Эч ким тие албайт. Hiç kim kolunu sal albayt. Hiç kim urday albayt. Aldır mamleket menen korolgon. Zakondor menen. Evet. Anan kiyin biznesmen erkin boluş kerek. En erkin. En erkin. Jaratman degen en erkin boluş kerek. Ошол эле учурда ишкерлердин жоопкерчилиги кайсы учурларда болушу? Жоопкерчилик ал өзүнө өзү. Ал жанагы эменин астында жооп берет деги. Налоговый астында жооп берет. Налогту убагында төлөш керек. 100%. Вот. Налогту жашырбай айкындык. Андан кийин, значит, клиенттин астында, жа потребитель деп коет, кардарлардын астындагы жоопкерчилик. Кол астында иштеген жумушчулардын астындагы жоопкерчилик. Партнерлордун астындагы жоопкерчилик. Өзүнүн философиясынын астындагы жоопкерчилик. Азыр айрым ишкерлерди суракка чакырып атат, суралып атышат дегендей, бул ишкерлерди, жалпы ишкерлерди бул аябай ойлондурган жок. Ойлондурат да, ойлондурат да. Ал эртең бирсүүндө чакырышы мүмкүн. То есть бир чакырды, анан эки чакырат, анан дальше эмне болот? Ошо менен бүтө бүтпөйбү. Бирсүүндө чакырылышы мүмкүн. Ошо менен мындай гарантированный неме жок болуп атат. Жок да ким айта алат азыр? Биз ошондой ишкерлерге, ички ишкерлерибизге ошондой аба ырайын түзүп аткан болсок,
Ошол эле учурда сырттан инвестиция алып келип, инвестор тартуу жөнүндө чоң маселе көтөрүп жүрөбүз. Сырт инвестор эмне кылат? Кыргыздар вообще түшүнбөй атабыз. А ички инвестор эле жыргабай атса, сырт инвестор кайдан келет? Сырт инвестор келиши менен сурайт. Бар ички инвесторлордон сурайт да, силердин өлкөңөрдө эмне деген, кандай деген перспектива бар? Анан ошолордон биз айтабыз. Местный инвесторлор айтат, ай бизге каражат жетпей атат, биз жетпей миллиарддаган келгиле салгыла могу. Оо направление, оо направление салгыла. Себеби мондай закондор момундай бизде. Гарантия бар, келгиле да, ошентип анан кийин партнер тапмайынча келбейт алар. Каяктан сырт инвесторлор? Биз ички жыргабай атса сырт каяктан келет? Келбейт сырт. Кечегине алар бизден дагы шипитилди карайт да, туурабы? Кечегине бир бир жакшы активист жигит айтып атат. Монголияда япондордун 700 компаниясы иш алып барып атат дейт. Бүтүндөй Монголияны колго алып көтөрүп атат дейт. Биз эмне үчүн ошондой кыла албайбыз? Биз деле ошолордой эт жейбиз, айран ичебиз деген мисалды айтып атат да. Демек биз ички инвесторлорубуз, ички ишкерлерибиз менен тышкылардын ортосундагы мамилени түздөш үчүн мамлекеттик атайын идеология иштеш керек. Азыр бул жөнөкөй эле. Мен 6-7 жыл мурун баргам. Жанагы жаңы президент болгондо шайланган. Мен как раз ошондо барып калдым. Мен анан жанагы тиги өздөрүнүн да улуттук эмес бар экен майрамы. Как раз чоң дворец спортто болуп калды, чоң стадиондо. Мен ошого барып катышып калдым. Анан келип ошол президент келип катышты. Анан улуттук маданиятты өтө биринчи орунга коюшат экен булар. Анан бирден ачып жүрүп калдым. Бүт жана торговый сеттердин баарын кыдырдым. Чоң супермаркеттердин баарын кыдырдым. Жалаң Япониянын товарлары, Южный Кореянын товарлары. Как раз мен Южный Кореядан келип бул жерден бир күн түнөп туруп анан эртеси кеткем. Монголиягачы. Вот. Жана как раз президент шайлоо болуп аткан ошону көрөйүн депчи. Вот. Южный Кореянын. Анан дагы башка жактан Европадан келген, Америкадан келген товарлар, Россиядан жок кесе. Эмне үчүн булар? Булар орустун влиянияснен кеткен. Укпайт алар. Чисто рыночный, улуттун кызыкчылыгын көздөгөн экономиканы, либералдык экономиканы алар көздөп атат. Сүйлөшпөйт тиги орустар менен алар. Кызыкчылыктын негизинде сүйлөшөт. Улуттун кызыкчылыгы корголсо, анда ошолор менен экономика кандай мамилелер жасай берет. Жомарт ага, азыр мына шайлоо өнөктүгү күжүлдөп Кыргызстандагы трендде турган маселе болуп атат. Анан ушу шайлоого бараткан кандидаттарды карап көрдүк. Бардык эле партияларынан, анан жеке мандаттан бараткандар. Арасында өнөр адамдары жүрөт, артисттер жүрүшөт, журналисттер жүрөт, башкасы жүрөт. Анан суроо келгенде мен ошол маданият жагын көтөрөт элем. Мен ошо өзүбүзгө тиешелүү тармактын маселесин көтөрөт элем дешет да. Сиз эмне үчүн ошол ишкерлердин маселесин көтөрөм деп шайлоого барган жоксуз? Азыр 30 жылдан бери, 40 жылдары саясий айдыңында Кыргызстандын саптакыр башка маданият да. Саясий маданият дагы түптөлө элек бизде. Түптөлө элек. Эми Кудай шүгүр келе атабыз, жылып келе атабыз. Көпчүлүгү саясатка барышат жеке кызыкчылык менен. 95% жана 120 ичинде бир 5-6-7-8 10 деп коетчу. Адам гана элдин кызыкчылыгын үчүн, өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн деп барып аткан адамдар. Аны көрүп билип жүрөт, элде эле билет. Калган баары жанагындай жеке кызыкчылык. Артисти болобу, тигиниси болобу, бизнесмени болобу, тең боле. Анан көрүп турабыз да биз мындай со стороны карап турабыз эми. Катышпасаң деле ошол жерде эле баарыбыз эле аралашып атабыз бүт эле. Бүт эле ошол жердебиз баарыбыз дегендей. Анан менин табиятым мага жарашпайт. Айырда кош стандарт. Кош стандарт. Эй, жатып берип атпайбы? Жатып берип атпайбы?
жат десе жатып. А мен ийин жүргөн кишимин. Ийин мен деген жаратман адамын. Мен табетим алып жатып берген, а мен үчүн өлүм, өлүмгө барабар. Чүп атасызбы? Вот эмандан абзен ошо саясатка барып, өкмөткө пайда кетириш керекпи? Мен башка өзүмдүн жумушумду иштеп атам. Мен ошол аркылуунан кийин мен өкмөткө салым кошуп атам деп. Мен айтам. Ар бир жана революция деп атпайбы? Революция. Төрт жолу болду. Төрт жолу тең мен КамАЗ-КамАЗ калып 40-50-60 тоннага чейин бул ошотто элдер суу иче турган суулору жок, жей турган тамагы жок. Чаңкап турганда мен ошо шорону төгүп аттым. Берип аттым элдерге, потому что жок иче турган. Бүт магазин баары жабылып алган. Билесиңер баягы тонойт. Анан ушул жерде 100 000 деген киши жүрсө анан бербей кое албайт экенсиң. Мен 4 жол бердим. Анан биз көнүп алдык уже бир. Буякта тиги толкун болот деселе биз даяр турабыз, ага кой. Кудай сактасын, болсо эгер балдар давайды. Берги деп ал элдер ичсин. Ушул жерде мына суткалап бул жерде жүрүшөт. Мына былтыр билесиңер. Кандай гана болду. Түнү менен согушту. Ошого биз напиток бердик. Шайлоонун жыйынтыгынан ошон үчүн мен айткым келет, ар ким өзүнүн жумушу менен иштеш керек, иш кылыш керек. Жумушуңуз менен иш алек кылуу ошол жумуш менен алек болгон адамдын өзүнүн табиятындагы маселе экен. Алар көбүнчө ошо бизнесмендер шайлоого аттанган бизнесмендер айтып атпайбы? Биз ошол бизнесибиздин абалы жакшы болбогондуктан биз ошо парламентке барып атабыз деп ачык айтып атат. Жемал эми кантип эми мен жана чандаселе тике туруп ачык айтып бетке айтып аткандарды айтыш керек, молодцалар. А көпчүлүгү жөн эле унчукпай эле өзүн окуп эле тынчылык кылып атпайбы? Потому что башка выход жок, башка выход жок. Ошону айтып атпаймынбы? Ачык саясат жүргүзгөнгө жана азыр дагы маданият түптөлө элек. Өндүрүш менен бизнести айырып карай алабызбы биз? Өндүрүш бизнес экөө бир эле да. Сиздердики көбүнчө өндүрүшкө ыктап атпайбы? Өндүрүп атасыздар. Өндүрөбүз, сатабыз. Айрым бизнесмендер болсо алып сатуу жолунда туруп атат. Өкөн коммерция мада керек да, мада бирөө дагы алып сатып иштеш керек да. А дагы өзүнчө бизнес коммерция деп коёт. А дагы керек окот да. Демек өкөндө эки башка мыйзам керекпи же? Жок, бирдей эле. Бирдей эле. Бирдей эле биздин. Бирдей эле. Анын дагы ошол налог төлөө жагы камтылыш керек бирдей эле. Анын тиги жанагы защита частный собственность, неприкосновенность деген анын да өзүнүн менчиктери болот. Баары тең ушундай өкмөт жагынан гарантия болуш керек. Жумат ага, биз ушул ишкерлердин маселесине келгенде башка эле баардык эле көйгөйлөргө башка тармактарга дагы маселе козгой келгенде эле айланып келип эле мыйзамга такалат. Мыйзамыбыз болсо жогорку кеңештин колунда, жогорку кеңешти шайлоо алдына баратабыз. Жогорку кеңештин сапатын жакшырталы деп. Канчалык ишенимде туруп атасыз? Азыркы абалды көрүп турасыз да. Кандай баратабыз? Эми пайды барган сайын жакшырыш керек. Артка кеткен болбойт. Барган сайын жакшырыш керек. Эл мындай үмүт менен жашайт. Эми бул элдин тандоосу да, жалпы коомдун тандоосу. Коом канчалык ушуга даяр, ошондой бизде мамлекет болот, ошондой эл болот, ошондой коом болот. Жаңы шайлоо эрежеси менен барып атпайсызбы? Үмүтүңүз канчалык? Эмне натыйжа берет? Эми азыр анда мандатный деген дагы кирбедиби? Анан жанагы партийный список боюнча. Эми одномандатныйдан ушул жерден ар кандай маселелер жаралышы мүмкүн. Ар кандай маселе жаралышы мүмкүн. Кайра эле баягындай сатып алуулук, кайра эле баягы сүйлөшүү жолу менен ушундай болушу мүмкүн. Партийный списокто болсо эми президентибиз гарантия бербедиби? Мен таза шайлоодо өткөрүнгө гарантия берем деп азыр айтып атпайбы? Ким акча сунуштаса сразу айткыла деп. Эми күтө жатарбыз. Жакшы, бул деле жакшы да, мисалы ушундай айтылып атат. А бирок кылган иштери кандай болот аны көрө жатабыз. Дагы убакыт бар. Ошо маселе шайлоочуга да келип такалып атпайбы? Шайлоочуга ошо сөзүбүздүн жыйынтыгында бир жакшы сөз айтыңызчы.
чакырып класс элге журтка шайлоо туура. Урматтуу шайлоочулар. Туура тандоону жасагыла. Баары сиздердин колуңуздарда. Өкмөттүн келечеги ар бирибиздин колубузда. Ошон үчүн биз таза тандоону жасап берели. Үндүк маселесин да айтчылыңыз, салыштырып эң сонун. Урматтуу көрөрмандар, бизде бүгүн ишкер, коомдук ишмер Жумадил Эгембердиев агабыз болду. Сиздин студияңызга келип, ушул аз убакыттын ичинде болсо дагы оюңузду ортого салганыңызга рахмат айтабыз. Сиздер менен келерки 5 сабылда көрүшөбүз. Саламатта калыңыздар.